Бизде дагы ошо бүгүнкү күнү дагы урматтуу достор, сиздер менен элдин уулдары жана элдин балдары деген темада маегибизди улантып келебиз. Бүгүн дагы бизде бир коногубуз бар. Бул инсан дагы элдин уулу аталып келе жатат. Ким деп турсаңыздар, Төкмө акын Мундусбек Борончиев. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Саламатсызбы. Маанайыңыз жакшы. Маанайыңыз менен келе жаткан, өткөн, кеткен маанайыңыздар менен куттуктайм. Жаңылыктар ошол Төкмөлөр көсө төрбөшөт болуп жатат. Элмир Иманаев устатыбыз баштаган долбоору көрүнө чыгып элдин сыймыгы болуп турган учуру. Акын акындардан жаңылык берсем, андагы жаңылык айта кетсем, элдин балдары балдар күнүнө майрам болду. Анан жалпылай кыргызымдын балдарын куттуктап кетем балдар күнү менен. Балдарды коргоо күнү. Балдарды коргоо күнү менен. Жакшы, сиз бала чагыңызда кандай болгонсуз? Бала чагымда орточо тентек болгом. Тентек. Өтө эле шок. Жоошмун азыр. Ошо баягы кичинекей кезинде аябай жоош балдар чоңойгондо тентек болуп калат экен дагы, кичинекей кезинде аябай тентек балдар чоңойгондо жоош болуп калат экен. Татыга окшоп. Жаш ошондой экен. Жакшы. Андан кийин айтыңызчы, тиги төкмөлөр келсе төрбөшөт долбооруна катышып калдым деп атпайсызбы? Негизи сизге ушул төкмөчүлүк өнөр каяктан келди? Сиздердин тукумуңуздарда же барбы эле? Төкмөчүлүгүн негизин айта кеткенде менин үй бүлөмдө атам ырчы, өзүмдүн атам ырчы, комуз жер турдачы экен. Анан чоң апам кээде ырдап калат. Ырдап калат. Анан байкелерим болсо атамдын карындашы да ырчы, комузчу. Байкелерим болсо да комуз жерде ырдайт. Анан аларга комузчулук тийип, ырчылык тийип, бийчилик тийип, анан мага төкмөчүлүк тийип калды. Бөлүштүрүп келгенде таланттарбы? Жакшы, аябай универсалдуу таланттарды бийлеп турбайсыңар. Ооба, жакшы, анда эмесе талантыңызга күбө болсок. Элдин балдары деп ушул апта бою биздин эфирибиздин темасы ушундай да. Элдин балдарына жакшынакай бир өзүң төгүп берсеңиз ошол тууралуу. Элдин балдары туурасында бир шиңгил. Канал төрүндө мен билдирип өнөр жөн-жөнүн. Ырман минтип чалынбай, ырыстуу элге жалындай, мына ырман келет өрлөгүм. Төкмөлүк болсо өнөрүм, төгүп бере албай көргөнүн. Аптыгы ырдың айталбай, мына айталбай сөздүн жөн-жөнүн. Алганы кайсы экен деп амантай элмир өрнөгүн. Агайын кыргыз журт менен чиркин амандашып ырдабай аптыгып жатса ырым-ырымдан калкым туюшуңан дале менин өлгөнүм ой. Элимдин ошо балдары менен элиндин ушу майрамы аман болсун деп ырдай мына агайын элдин тайларың, агайын элдин тайлагы. Эл балдар менен көтөрүлсүн эгемен элдин байрагы. Ырдап жатса мундузун калкым көңүлүң болсун жайдары. Ырыма менин бөлүнсүн мына бешинчи канал аймагы. Эл балдары жөнүндө калкым калпыла тойдун каймагы. Мына балдарга айтып кетерим улуулугу кыргызстан калкым улуу тарых өнөрдө. Улуу жол баскан бул өнөр урпакка биздей көрөнгө. Ома дүйнө бул жалган бирден отургузат бийикке, бирден оодар бийет төмөнгө. Балдар алт үйдөгө кызыкпай уюшуңа көрө кызык өнөргөң ой. Жанымдагын кежебиз мына жел шарыгын көтөргөн. Сүрөттө ырдап кетейин чиркин жамалын айга теңейин. Эжекеме келгенде мен эргип сөздү берейин. Чиркин шыңга бойлуу кара көз бала кыялчылык сөз. Күлкүгө гана кайгы жок, күлпөтүндөн айбы жок. Сыныктык
batın görsün çürüktey. Kırgıldın ününday mandalaktın gülündey. Üngü ayda yüzü caş oyu büyük boyu pası ikem dün azik işke maş. Sulu vecem turbayvı can düğünü gönül çaçkan cılığın gecem turbayvı. Akılcaktan barından uluğun gecem turbayvı. Anı da koşu vurdaylı. Abay ekem dümün aytsam aytıla veret barçeles. Sululuğun men aytsam ejekem sulu bulacakta çirkin bay ekem bolsun. Anca meste vaytkandan alısmın. Ağayın elge gelgende çirkin ırlarım menin kalısmın. Mınan el baldarın örgünde öse versin aldıga. Mündüz bekte balan argalkım örnöktü sözdün saldı da. Çalkın eldin içinde çakalmay güyüp candı da. Tökmüler gelse türboşu dolboruna varamın mına. Damdu gepten salamın. Silerge berip koyoyun mına tök makındardın salamın. Uğul baldar bilip cürsün de mına ululardın kavarın. Mına birden adam kuvanat kalkın birden adam muayat. Jatıp gite okudan can düğünü cibi çıngalat. Köydönü sokur jandar göp görtirlikti kuvalava. Baldaran daylardan bul bosun mına ak bilim jağın kol koldosun. Ağayın eldin içinden uyuşun ağas kaday ornosun oy. Çok rahmat azamatsız. Ушуңуздан жазбаңыз, талантыңыз ташкындай берсин. Бизден ушу агаларыбызга, төкмөлөргө бизден дагы чоң саламыбызды айтабарыңыз. Бизден дагы ушундай биздин каларыбыз жакшы, алардын калары дагы жакшы деп ишенебиз. Аларга дагы ушундай чоң-чоң ысык саламыбызды жеткире барыңыз. Өзүңүзгө жараткан ден соолук берсин. Жана дагы ушундай ар дайым оозуңуздан шекериңиз төгүлүп, кыргыз эли үчүн кызмат кылып, кыргыз элинин уулу болуп жүрөсүңүз. Чоң рахмат сизге. Чоң рахмат. Азаматсыз. Келип тураңыз.